Акыркы коомчулукта аскерлер, армия жөнүндө деги эле могу өлүмдөр жөнүндө бир эки ооз сөз айткым келди. Айтканга акым да бар, укугум бар деп ойлойм. Жана жыл башынан бери кокустуктан каза болгон үч төрт солдаттын айынан мына ушул күндө, азыр бүгүнкү күндө кыргыз армиясынын кадырын жер менен жексен кылдык. Аскерге акылы жеткени да, жетпегени да, аскерде кызмат кылган, кылбаганы дагы түшүнүп, түшүнбөй олтуруп алып, комментарийлер жазып, бул жакта кишини сүйлөтүшкө мажбур кылдыңар. Аскерлер эч качан монтип чыгып сүйлөбөгөн. Бирок баарыбыз отура берелиби кол кошуруп? Силер бияктагы көшөгөнүн артын көрбөй туруп, эмнеге мынчалык аскерди жамандап атасыңар? Урматтуу жердештерим, урматтуу кыргызстандыктар, альхамдулилля, Кыргызстан мусулман өлкөбүз, мусулман өлкөдө жашайбыз. Аалымдар айтып атат, адам жараларда, эненин курсагында анын тагдыры жазылат деп. Ошол аскерде кокустуктан каза болгон жоокерлердин тагдырына ошол нерсе жазылган. Ажал кудайдын тагдырынан ким качып кутулат? Ал жигит аскерге барбаса да, үйүндө ошол күнү, ошол саатта өлүшү мүмкүн го. Буну баарыбыз билебиз. Эмнеге моюнга тана албай атабыз? Күнү түнү аскердик оор шартта, чек араларда, муздак окоптордо, дем алышы жок, майрамы жок, тууган уруктан мамилени үзүп коюп, кызматым деп, мекенге болгон махабатынын артынан жарбаган айлыкка жүргөн жигиттердин мээнетин эмнеге тебелеп атасыздар? Эмнеге аскерди билип билбей жамандайсыңар? Эмнеге? Аскерлер силерге эмне, аскерде айбандар иштейби же аскерде Америкадан, Кытайдан келген офицерлер, сержанттар кызмат кылабы? Кыргыздын татынакай патриот жигиттери кызмат кылат. Үйүндө ата энеси бар, артында үй бүлөсү бар. Эмнеге мынча аскерди кордоп, аскер жөнүндө жаман сөз айтып калдык? 90% элибиздин бар аскерди жамандап калды. Эмне себептен? Урматтуу кыргызстандыктар, акыйкатты карайлы. Аскерде кызмат кылган жигиттер бар. Мына 500 000 кошунубуз бар биздин мактанган. Мына былтыр, мурдагы жыл деген эгемендик алгандан бери кызмат кылган 500 000 армиябыз бар. Мына биздин мактанарыбыз. Учубуз кур эмес үчүн жок болуп кетпей келатабыз. Урматтуу туугандар, аскерде кудайдын жазган тагдыры экен, каза болгон жигитти бетке кармап, аскерди жокко чыгардык го. Мына азыр баарың уктап атасың, түн жарым, 12 болгон атат. Баарың Фейсбукта бойдок, аскерге милдеттүү жигиттер мына азыр чакырсак келбей, баатыр болуп, бирок Фейсбукта жатасыңар. Азыр атыш болуп атат, азыр согуш болуп атат. Мекенибизде, босогобузда душман турат. Сен экөөбүздүн ата бабабыз жаткан топурактын үстүнө келип, зара ушатып, зына кылып кетип атат азыр, ушул саатта, азыр. Мына муну эмнеге көрбөй атабыз? Өмүрүн арнаган, өмүрүн мекенге арнаган толтура офицер, сержант, прапорщиктер бар. Булардын чекесинен аккан форманы кооз көрүнөт дейсиңер. Кооздуктун артында эмне деген мээнет жатат? Кудай дагы айткан, баардык нерсе мээнеттин артында: намаз оку, башка кыл, анан бейишке. Ошонусуңар да ушундай кооз форманын артында эмне деген мээнет жатат? Акылыңар жетпей, армияны жамандайсыңар. Ошол чекесинен аккан, мээнет кылган патриот жигиттердин мээнетин жер менен жексен кылганга бүгүн кантип жол берип атасыңар? Кыргыз армиясы бар үчүн тынч, бейпил жашоо болуп атпайбы? Эмнеге балдар аскерге келбейт? Эмнеге? Анткени үйдөн тарбия жоголду да. Азыр үйдө тарбия жок, мекенди сүй дебейт. Наоборот, мен мамлекетке карыз берем, мага пособие бербесе, пенсия бербесе дейсиңер. Жакпай атса, кетпейсиңби? Жетинчи атабыздан 100-атабызга чейин ата бабабыздын арбагы жатат. Караңыздар, кандай кооз, бейиштей жерде жашайбыз. Бул бейиштей жерди сактап калыш үчүн эмне деген мээнет, терди төктү? Кечээ кокустан өлгөн ошол үч солдат эмес, тарыхта ушул бейиштей жерди сактайм деп 300 000 деген аскердин каны кеткен, каны төгүлгөн тоолорубузда. Буну эмнеге айтпайбыз? Айкөл Манастан баштап кечээ курман жататкан балдарына чейинки баатырларды мына бүгүнкү күнгө чейин мактанабыз. Барсбек Каган планетанын үчтөн бирин башкарган, биз каганат курганбыз дейбиз. Тарыхыбызга жалып алып мактанабыз күндүгө. Кечеги боюнда бар аялдын ичин жарып, мага кошуласың деп ультиматум кылган казактын акыркы ханы Кенен чөгөлөтүп башталган кыргыздын азганактай жигиттери. Кыргыз эзелтеден тарыхта улуу эл, жоокер эл деп күнү түнү мактанабыз. Бирок акыйкатта бүгүн чыныгы жашоодо бул нерсе жок болуп атпайбы? Ата бабабыздын айткан сөзү бар: чептен элдин күчү бек деп. Мамлекет канчалык армияга акчаны көп бөлүп, курал алып, заборлоп, тосуп алганда да, буякта духуң жок, аскерди сүйгөн, мекенди сүйгөн патриот жигиттер жок болсо, анын баары эмне? Мына ушул чептен элдин күчү бек. Мына азыр ушул саатта атышып атат, муздак окопто жатат түгүнөн сызып өтүп 20, 18 жаштагы жигиттер. Алар бизден карызбы? Мына былтыр Чабыша кетип, коңшулар менен эмне болду? 20 жаштын тегерегинде кычыраган жигиттер каза болду. Ошол кезде баарыбыз Фейсбуктан бейишке чыксын дедик, эртеси унуттук. Мына мурдагы күнү кимиң эстедиң ошо үч баланы? Артында тукуму калды, бир келген өмүрдө үмүтү бар эле, максаты бар эле, ата энеси бар эле. Мына азыр атышып атат. Кудай сактасын, дагы канча болсун ок тиет, жүрөгүң дүкүлдөп, бир орунда отура албайсың. Анан дагы аскер жаман, баарын карайсың. Инстаграм, Фейсбук, тим эле эркек балдар кыздарды алдагандан башка колдон эчтеке келбей калды азыр. Баарын батырсың, чыныгы жашоодо 10 баланы аскерге чакырсаң, сегизин оорум деп алдайсың, экөөң окуйм деп качасың. Эптеп армияга барбаш үчүн бардык нерсеге барасың, шайтан менен биргесиң, аскерден калгандан кийин подстава кыласың, дагы башка нерселерди кыласың. Сенин жүрөгүңдө мекенге болгон махабатыңдын жоктугунан болуп атпайбы? Бизден кийинки урпак эртең эмнене мактанат? Баарыбыз мына азыр 100% альтернатив болуп алдык, ден соолугум жарабайт деп, 100%. Кайсы акыбалга келдик бүгүнкү күндө? Ден соолугуң начар болсо, үйүңдө отурбайсың, Россияны чимшип жүрөсүң го бардык жеринде акча чогултуп, эптеп бир машина алып алсам деп, намыс үчүн деп. Намыс үчүн деп эмне үчүн мекенди коргобойсуң? Армияда коррупция, военкомат акча алат дейсиң. Чопо чоң полковник, военкомдор мына азыр түн жарымда дарбазалар тыкылдатып жүрөт, балаңды армияга жөнөтүп койчу деп, үйүнө чакырып аткансың, коркутасыңар телефон чалып, прокуратурада иштейм мен, сотто иштейм деп. Намысың жок үчүн аскерге бут тососуң, өзүң кызмат кылбагансың анткени. Тайекең бир жерде жакшы кызматта үчүн отурасың, аскерде кызмат кылбаганың дагы, кылганың дагы бүгүнкү күндө сындап жазасыңар. Мен да жазып койбойбу, тайненин үйүндө пилдин баласы бар деп. Жигитсиңби, өз көзүң менен келип кошул. Коррупция, коррупция, акча алат дейт, сенден кубалап алып атабы, коркутуп алып атабы, эмне акча бересиң? Чакырдыбы, жигитсиңби, Кыргызстандын жаранысыңбы, адамсыңбы? Куранда айтып атат, альхамдулилля, мусулманбыз, эй, үйүңдү корго деп. Мына азыр үйүбүздө душман турат, катын кыздын ою менен кол салам деп турат мына. А сен жатасың Фейсбукта жамандап, аскер жаман, булар атат, булар дедовщина кылат деп. Улуну сыйламай кыргыздын канында, салтында, менталитетинде бар го. Аскерде деле ошол мурун келген, кийин келген жумшайт. Бирөөнүн баласын алып алып чапкылагыдай айбандарды көргөн эмесмин. Мына аскерде кызмат кылган жигиттер, сүйлөгүлө, сөзүм жалган болсо. Эмне коомчулук айтпайсыңар акыйкатты? Силер кызмат кылып атканда кимиңерди командирлер же полчандар жарга такады эле автомат менен атам деп? Кимиңерди? Жок го мындай нерсе. Аскердик сырдын баарын сыртка айтпайсың. Чымчыктай мээңер менен алдагы комментарийлерди жазасыңар, аскерлер мындай кылат, андай кылат деп. Аталар кечээ сыймыктары менен сүйлөп жүрөсүңөр, морфлотто кызмат кылгам, анан Германияда кылгам, тиякта кылгам деп. Аталарыбыз Берлинге чейин кан кечип келген үчүн 15 республиканын алдында Чолпонбай атабыз жалындаган дзотко төшүн тоскон, ошолорду мактанабыз. Кечеги боюнда бар аялдардын ичин жарган, казактын керен сарысын чөгөлөтүп башын алган кыргыздын азганактай жигиттери, ошол тарыхыбыз менен мактанабыз. Бүгүн гана бирок бизден 50 жылдан кийин кимди мактанат? Альтернатив болдук бардыгыбыз дейлиби? Мына азыр ушул саатта жатасың үйүңдө, атышып атат, муздак окопто жатат. Анан армияны эмнеге жаман дейсиңер? Сен келип туруп катарыбызга кошул. Коррупция, военкоматтар акча алат дейсиң, бербе, келип кошул дагы, аралаш, өз көзүң менен көр, анан сүйлө. Аскерде кызмат кылбаган жигиттерге таарынасың. Аскер адамын түшүнүп поддержкага чыгышпайт. Жашоодо баары болот. Аскерде кызмат кылган дагы, кылбаган дагы кадырланбай аткан заман болуп атат. Мен көрүп атам. Кыргызстанда жашап аткан башка улуттар унуттуңар аскер жөнүндө, аскер жөнүндө ойлонгуңар келбейт силер, башка улуттар. Ата бабаңар башка жерден бакыт издеп таба албай менин жериме келген бейиштей жериме. Эмнеге ойлонбайсыңар силер, эмне барбайсыңар? Армияда улутка, жашка, жер жерлерге бөлүнбөйт. Кыргыздын патриот жигиттери бар үчүн, учубуз кур эмес үчүн мына ушул күнгө чейин жок болуп кетпей келатабыз. Бирок эмне үчүн өлөт деп эле ушул суроону бересиңер. Түшкө чейин ТикТокту уктаса, түшкө чейин түнү менен ТикТокто отурса, Фейсбукта отурса, ал баланы аскерге алып барып форма кийгизип, курал карматып, гимнди эки жолу ырдатып, мекенди сүйүүгө үйрөтүп, согуш өнөрүн үйрөткөнгө, түшкө чейин уктап көнгөн балаңар эртең менен тура албай атпайбы? Жүрүнү баш болуп чуркай албай атпайбы? Курал кармап чуркай албай атпайбы? Мекенге болгон махабаты жок болуп атпайбы анткени ал балалардын? Анан мен уктай.